Бушика бардык шайлоо жараяндарын мыйзам бузуусуз өткөрүүгө кызыктар. Бул максатта шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого катышуу ниети жөнүндө билдирме берген саясий партиялардын ыйгарым укуктуу өкүлдөрү үчүн семинарларды өткөрүүнү баштады. Иш-чарада жаңы чакырылыштагы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоонун өзгөчөлүктөрү, талапкерлердин тизмелерин каттоо тартиби жана шайлоо алдында үгүт жүргүзүү эрежелери тууралуу кенен маалыматтар камтылууда. Бүгүнкү семинар бул биринчи семинар, вводный семинарыбыз, жалпы маалымат беребиз. Семинарлар биздин максаты бар, уполномоченными кандидаттарын билимдери болсун, биздин шайлоо боюнча избирательный спор, агитация жүрүшү, сроктору боюнча, анан административный ресурс, подкуптар маалымат болот, кандай жүрүшү мыйзамда урушталаштар болбосун, таза өтсүн. Эң негизги биздин бул максаты таза өтсүн деп, билими бар болсун деп ошондой.